Планетабызда бир мүнөт дагы азан үнү токтоп калбайт. Эмнеге билесизби? Себеби бул беш убак намазы сонун убактыларга бөлүнгөнү, ал себеп азандын үнү эч качан токтоп калбашы. Түшүндүрүп кетсек, Бириккен Араб Эмираттарынын математиктери уникалдуу ачылыш жасашкан. Алар жер шарында суткасына 24 саат бою бир мүнөт да тынымсыз азан угулаарын далилдешкен. Кантип дейсизби? Биздин планета 360 убакыт меридиандарына бөлүнөт. Меридиандардын аралыгы 111 километрди түзүп, ар бир меридиан убактысы туура 4 мүнөттөн бөлүнөт. Азандын өзгөчөлүгү: биринчиден, туура убакытты белгилөө, экинчиден, баардык эрежелер боюнча айтылган азандын узактыгы 4 мүнөткө созулат. Демек, бир меридианда азан бүтсө, дароо экинчи меридианда башталат. Ошентип азан жер бетинде 1440 мүнөт бою же суткасына 24 саат үзгүлтүксүз угулуп турары аныкталган.